Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 25-январь 2026-жыл, достор. Чүй облусу, Кемин району, Чым Коргон мал базарына келдик. Бул жактан койлорду тартып киргиздик. Азыр могу бодого өтөбүз, момундай букалардан дагы тартабыз. Туугандар, биз менен болуп, каналды колдоп, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Базар жүрүп жатат, жаңы базар бүгүн биринчи күн иштеп атат. Аябай сонун болуп атат чынында. Эл дагы көп, Токмок жабылган, билесиздер. Бул жака келишти баардыгы. Анда эмесе чекеден көрсөтүп берейин. Адаттагыдай, мына, соода болуп атат. Канча экен ушул, эже, канча экен баасы? Место кылбайсыңарбы? Жаш музоолорго место кылып алат. 65 дейт. Байке, канчадан? 48. Эркек, ургачыбы? Эркектер 48ден дейт. Мына, 48. Эже, кандайсыз? Бул жака келдиңизби? Токмокту жаптыңар, бул жакта болуп атат. Канчадан сурап атасыз? 35, 35. Эркек канча? Эркеги да ошондой. 35. Могучу? Булар 55тен. Булар 55тен. Булар канча күндүк? Бир жумалык. Бир жумалык, мына. Канча экен бир жумалык? Жумалыктар? 35. 35 миңден сурап атат. 45тен эркектер. Берип көрүңүзчү. Берип көрүңүз. Мына, кайсысын аласыз? Булар 55тен. Иә, байке, кайсысын берип атасыз? Мына, тандап туруп берсеңиз жакшы экен, байкем. 25 берейин. 25 дейт. 30дан бере. 30дан бербей жатыптыр мынакей. Рахмат, соодаңар берсин. Канча бул? Бул электе. Баасы 32 экен, мынакей. Канча экен, байке, баасы? Алдым. Канчага? 6,5. Буйрусун. Ургачыбы? 46 500гө алып кетип атат, туугандар, көрүңүздөр. Рахмат, байке. Алдыңызбы? Мына, байкем койлорду алып тур да. Канчадан болду? 15,5. 15,5 миң. Жакшы алып турсуз. Козуларбы? Козулар. Козулар экен, 15,5 миңден. Базар кандай экен анан, жаңы базар? Сонун. Сонунбу? Болду, машалла. Мына, алып кетип атат, туугандар. Канча дедиңиз? 85. 85. Эркек. Канча жаш, ай? 10 айлык. Мына, бирок жакшы экен, мындай сөөктүү. Байке, канча бул торпок? 70 дейт. Мына, ургач 70 дейт. Булар канчадан болду? Алдыңызбы? 69дан ургачылар. Могу 85. Өтө сонун болуп, баа жакшы экен. Өзүбүздүн жергиликтүү шүйүт э? Көлдүкү. Каяктан келдиң көлдүн? Чоктал. Чокталдан келиптир. Мына, Чокталдан келиптир бир тууган. Биз менен болуп туруңуздар. Анда эмесе кеттик. Мына, кимдики экен, байке, сиздикиби? Бул биздики. Кандайсыз? Жакшы. Канчадан экен? 120дан. Ар бири? Сементал. Сементалдар ар бири 120дан экен, мына. Соодасы болот дейт байке. Мынакей, соодасы бар. Онлайнга сатабызбы? Сатабыз. Айтыңыз номер. 702 0702 01 01 22 22 50. 50. Байке, сементалдардан алып келип бересизби дагы? Алып келип берем. Заказ берсе. Заказ берсе. Макул анда, байке. Мына, ушундай жаш музоолордон, анан мындай музоо эркектерден баштап тарта беребиз эми. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Канчадан бул бука торпоктор? Ар биринби? Ар бири 100 миңден. 1 жаштан өткөн окшойт, э? 1,5га барып калыптыр. 100дөн сурап атат, мынакей, чекеде. Базар бул ряд, бул жагында дагы бар. Азыр көргөзүп беребиз. Биз менен болуп, каналды колдоп, видеого лайк басып турсаңыздар, лайктан башка бир туугандар көрөт да. Канча экен бул эркек торпок? 75 дейт. Мына, 75 сурап атат. Мына, канча экен? Ассалому алейкум, ургач. Ургачыбы? Э. 65 сурап. 65 миң. Соода кылып атасызбы? Канчага бердиңизби анан? Берсем, байке, бербейт. 50гө болбойт, э? Артынан көрсөтүп коеюн, мына. Эти да бар. Эти да бар дейт. Мына, 65. Энесине жаңы бөлүнүптүр, эмиптир, жакшы, э? Жакшы, карабай. Ооба. Тияка барып келгенге эме болот баары. Соодаңызды берсин, байке. Жаңы базар кандай анан? Жакшы. Жакшыбы? Буюрса эми көнөбүз да. Ряд, ряд эми баягы көнүш, жаңы базар да. Бияка соода болуп атат. Жок, эжени тартпайм, тура бериңиз. Эжени тартпайбыз, мал тартабыз. Байке, канчадан экен? 95? 95тен. 95тен. Байке, канчадан берип коёюн? Берип атат. 90дан берип атат. Болду, 90дан берип атат. Мына жаш музоолорду. Э, тууган, кандай? Үшүп калыпсың го. Канчадан? 51ден сурап атам. 51? 50ден эле сура, бирин алып сал. Эркек ургаачылар экен, э? 51 миңден суралып атат. Канча айлыктар булар? 7-8 айдын тегереги. Биз чекеде эле жүрөбүз, туугандар. Базар өтө кызуу болуп атат. Мына. Канчадан? 60. 60. Ургаачыбы? 60 миң сурап атасыз. Канчага соода болду ушул? Жаңы эле келди. Жаңы эле? А, макул, соодаңызды берсин, э. Канчадан бул, байке? 45тен ургаачылар. Ургаачылар 45тен. Чоңураак кунажындарга өтүп кетебиз ошондо. Кандай болуп калат? Канчадан булар? 78? 78ден экен мына. Арттарынан көрсөтүп коеюн эми. Туугандар, базарда жөн эле мындай басып жүрүш кыйын. Тартыш эмес, басып жүрүш мам аралапчы. Туурабы? Мына. Ютубка тартыш да кыйын болот. Тууган, канчадан букаларыңыз, э? 115. 115тен. Секирет го булар, э? Жаштары кандай? 1 жаш. А? 1 жаш экен, 115тен. Канча ушул? Кайсы? Муну. Баас. 55. 55. Соода болуп атабы, байке? Берип атат. 48 берип атабы? Ургач экен, э? 48. Канчага бересиз оюңуз? 48 жарымга. 48 500 сом карап атасыз. 250ден берип койбойсуздарбы? Аларыңан сатам. Сразу алып кетесиз. Тура бересиз туукта. Туурабы? Келсе берет. Базардын өзүнүн шаниси да ошо. Шаниси, э? Макул. Соодаңарды берсин. Кана? Бияк чоңоюп кетип атат го барган сайын. Аралаш болуп кетиптир да, өтүп кетейин, байке. Мына канчадан экен кара? Тууган. Баасы канча? 150. 150 дейт. Бул ангуспу, эмне? Аргын, аргын, аргын. Чоңдорго да айтып койдум. Базарды мындай бир базар кылбайсың, ары бери түшпөй. Мына ачылып тур го базар. Айтып койдум. Сиз айтыңыз да, сиз Үч базар кылып болбойт. Эми ар дайым ушул жерде болот да эми. Я, байке, кандай дейсиз? Чым Коргон. Ушундайбы? Сайлыкта жок. Сайлыкта жок. Көп бар. Сайлыкта болот да жок базар. Болобу? Адам жок деп атышпайбы анан. Барып келдик, эч ким жок, бияка келдик дегендер көп. Эми билгендер жаза кетиңиздер. Биз жаш музоолорду, эркек тарбактарды сатып атабыз. Ургачыбы бул, эркекпи? Канча? Сизди тартпайм, тура бериңиз, ал жакты карап. 72 мына. Видеого түшпөйм дегендер ар жакты карап алыш керек, могу жигитке окшоп. Туура кылат. Соода болдубу? Аксакал, канчага? 67. 67? 67 миңге берилбептир. Соодаңызды берсин мына. Сөөктүү. Мындай болгон. Эркекпи, ургачыбы? Ургач экен. Булар алдыбы? Алдыңызбы? Жок. Канчадан? Бааларын айтып коюңуздар эми. 65. 65тен. Сатылдыбы? О. Ургач эркекпи? Эркек. Эркектер мына алып кетип атат. 65тен дейт. 65тен. Мына канча экен ушул? 55. 55. Ургачыбы? А, эркек экен, 55 экен. Мына. Мына. Жаш музоолорду көрсөтүп, анан чоңураак өтөбүз. 45. Мына 45 сурап атыптыр байкем, 45. Мына чоңучу? 53, 55 миң. 53 экен да, э? Могу канчадан экен могу үчөөбү? Мунун баарын тартып алып, тияка барып урдурадыңар да. Жок, урдурбай эле чыгарабыз. Сиз базарга келдиңиз да. Келбегендер көрөт. Ой, дейт да. Мынакей. Сиз туурасын айтыңыз, болду. Арзан, кымбат. Кана, могу ангустар кимдики? Ранний бааларын айтып. Канчадан болуп атат? Мына бул чоңураагы болор 47. 47 чоңураагы. Мунун болору 43. 43. Мына артынан да көрсөтөйүн азыр. Местныйлар. Местныйлар экен, мынакей. Артынан караңыздар. Жакшы экен. Макул, соодаңызды берсин, байке. Кана, могулар кимдики? Эси жокпу? Эси жок дейт мына. Бир тууган. Өзү болсо керек. Эси жок деп койду. Мына жерде соода болуп атат. Өтүп кетейин, э? Канчага миң бешке кылып атасыз, э? Тууган? 45? Ургачыбы? 45 кылып атат. Канча сурап атасың? Канча баасы? Сиз канча берип атасыз? 42? 42 берип атат мына. Караңыздар. 42, 45 сурап атат, 42 берип атат. Момундай жаш музоолорду бүтүрөбүз, анан чоңдорго өтөбүз, достор. Биз менен болуп туруңуздар. Канча экен, ассаламу алейкум? Баасын айтып коюңузчу. 45. Ургачы? Ургачы 45. Кеттик анда. Могулар бар экен, ургачы. Турам да эле. Могулар канчадан экен? Баалары, байке? 58тен. 58? Бургачыларбы? 58 миңден. Канчадан соода болду? Бир айтыңызчы. Болдубу? Моңуз жакшы экен. 54. 54төн бербедиңизби? Бир канчадан болсо берип жибересиз, буюрса? 56дан. 56. Соодаңызды берсин, э? 56 миңден болсо беремин дейт. Мынакей. Бир тууган, ассаламу алейкум. Канча баалары? Жок, баасын айтып коюңуз. Сиз эмессизби торпоктор тартып? 45тен, 48ден. А, рахмат. 45тен, мыналар 48ден экен. Ой, абайлаңыз, тебет экен. Ургаачы торпоктор экен мына. Достор, бул жагы уй болуп кетти эми. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Ар дайым бизди көрүп аткан бир туугандарга ыраазычылыктарды билдиребиз. Байке, кандайсыз? Могу майда торпоктордун баасын айтып коюңузчу. 40 миңден. 40 миң сом. Ургаачыларбы? Ургаачылар 40 миң сом. Рахмат, э. Мына базардын көрүнүшү бул бүгүн биринчи эле күн, Кемин, Чүй облусу, Чым Коргон айылы. Базар жакшы эле болуп атабы экен? Сонун, сонун дейт. Мына.